Кутман кеч, менин катталуучуларым! Мен бүгүн сиздерге очанка, трава очанка, глазная трава же көз шөбү жөнүндө маалымат берүүнү чечтим. Эгерде сиз очанка чөбүнүн тундурмасын ичип жүрсөңүз, сиздин көзүңүздүн көрүүсү жакшырат, каптап турган чел кабыктын сезгенүүсүн азайтат. Өзгөчө балдарда, 40 жаштан өткөн адамдарда кездешүүчү көз ооруларын алдын алат. Себеби курамында көзүбүздүн ден соолугу үчүн керектүү микроэлементтер бар. Көз — адамдын эң баалуу терезеси, ал дүйнөнү көрүүгө жол ачат. Мен сиздерге бул дары тамырларды, чөптөрдү ден соолугуңуздар үчүн ичип жүрүүнү сунуштайм, а чечимди өзүңүз чыгарасыз.